Саламатсыздарбы, урматтуу адабият ишкебоздору! Белгилүү манасчы Саякбай Каралаевдин айтуусундагы «Эр төштүк» эпосу. Сарыбайдын тогуз кызын алып жөнөгөнү. Минип барган кара бээ мамысына чалды эле, кол кошуруп барбайып, Сарыбайдын үстүнө элеман кирип барды эле. Оң капшытын караса, көңүлү кетип бөлүнөт. Карап турса, элеман тогуз сөйкө көрүнөт. Ал сөйкөнү көргөндө, анык экен бул кеп деп, ал элеман байыңдын көңүлү кетип бөлүнөт. Амандашып тургуча, андай мындай дегиче, айтып оозун жыйгыча, аңгеме дүкөң курады. Элемандан Сарыбай хал абалын сурады. Үйгө келдиң сен адам, урааның ким, дайның ким, уругуң ким, айлың ким? Түрүң качып, түн катып, муңдуу жашың көрүнөт. Ашуу ашып, таш баскан алсыз жайың көрүнөт. Атың болуп ыргайдай, бетиң болуп торгойдой, мүнеткен жайың көрүнөт. Каалаганың эмне, караганың эмне, жоготконуң эмне? Сөзүмдү угуп алыңыз, жөнүңдү айта салыңыз. Менин жайым сурасаң, атым болгон Сарыбай, байлыгым болгон бир далай. Мен Сарыбай болгону, кумурскадай кыжылдап куураган мал толгону. Казаным толук, кардым ток, мал жагынан капам жок. Кызым тогуз, эркек жок. Аккан суу менен чыккан чөп, мындан бөлөк касым жок. Мал арбыды, жүдөдүм. Тогуз кызга тогуз уул күйөө таап ала албай, күйүт тартып жүрөмүн. Кыздарымдын улуусу саамай, чачы ак болду. Эрге берсем, эченди тууй турган чак болду. Туш келбей тогуз уулга думана болдум, Сарыбай. Тогуз күйөө таба албай, убара болдум, Сарыбай. Тогуз уулду адам табылса, кандыра калың жебестен азыр берем кызымды. Тогуз кыздын кенжеси бир кудайдын пендеси. Ургаачыдан узун бар, Кенжеке деген кызым бар. Өзү кадыр түн эле, касиеттин бири эле. Бар кыздардын баасы жалпы кыздардан жайдары, кадыр түн болуп кабылса, Кенжекенин өзүнө ылайык күйөө табылса дегенине көнөмүн, аны да кошо беремин. Чечилбеген санаам бар, Кенжеке аттуу балам бар. Кенже күйөөм эр болсо, Кенжекеге тең болсо, куда болгон адамга байлыгымды билгизем. Айбан туруп сүйлөгөн жылкыдан башка чал куйрук Кенжекеге мингизем. Табылгы жакса, чок өчпөс, таамайлап атса, ок өтпөс. Чайыңги деген тонум бар, Кенжекеге кийгизем. Айтсам, сонун мунум бар. Байлыгым башка, Сарыбай, балдарыма дүйнөнү батыра берем тарабай. Жолсуз жерге жол салган болот өгөөм ошо бар. Өкчөп койсом, ат болгон алтын сакам кошо бар. Сан дүйнөдө бедер жок, күйөө таппай муңдуумун. Андан башка Сарыбайда нелер бар да, нелер жок? Көп дүнүйөм ошо бар. Жайып ийсе, мал болгон бакты килем кошо бар. Кетирдим беттен наарымды, күйөө таппай, Сарыбай, кыдырдым кыйла шаарды. Минтип күйөө таппадым. Тогуз уулду бирөө жок, тогуз кыз алчу күйөө жок. Көчүгүмдү жоороттум, көңүлүмдү ооруттум. Кулак угуп, көз көргөн элге кабар айткамын. Тулпар чарчап чайлаган жерге кабар айткамын. Көп кетирдим алымды, көп сарп кылдым малымды. Үйгө келген сен мейман, тынч алып, аман кайтыңыз. Тогуз кыздуу Сарыбай тогуз уулду адамга кыздарынын баарысын токтотпой берет экен деп калкка кабар айтыңыз. Муну укканда элеман баабеденин бат айтып, ай маңдайы жарылып кое берди. Элеман Сарыбайга жалынып: «Менин атым Элеман, эл кыдырып келемин. Жандан ашкан бай элем мен, Элеман. Колумда тогуз уулум бар эле. Бир адамдан бир тогуз кыз таба албай жүрөмүн. Айтканымды угуп ал, ай Сарыбай, билип ал. Элден тогуз кыз таппай, арык болуп келемин. Ат арытып, жол жүрүп,. Карып болуп келемин, тогуз уул жайын айтайын. Катын албай баарысы, аксакал болду карысы. Тогуз кызың бар экен, менин тогуз уулума ылайыктуу таба экен. Менин кенжем эр төштүк, тогуз уулдун кенжеси, бир кудайдын пендеси, кабагы бийик, заары күч, катылганды кылат түз, баатырдыгы башкача, балбандыгы эң башка, беттеп бенде барбаган, бенде назар салбаган. Тоюна 90 союлган, аты Төштүк коюлган. Жалаяк ооз, жаргабак жандуу Төштүк уулум бар. Кыз издедим чунайып, кенжекеге Төштүгүм болот экен ылайык. Кызыңа сөйкө салайын, кулду куруп калайын. Кыйналып жүргөн элеман, бар экен менин таалайым. Канаты бар кара атым, буга кебез байлайын. Айтсам, кызык мунум бар, калыңга берер пулум бар, жер жайнаган малым бар, 90 нарга артылган, алтын күмүш аралаш, калыңга берсем баарым бар. 90 төөнүн алтынын калың кылып алыңыз, кудалашып, май чайнап, кучакташып калыңыз. Элеман менен Сарыбай эми куда болду дейт. Эл ортого толушуп, эсеби жок тамаша эми кыйын болду дейт. Калайыкты жыйнашып, катуу дүрбөң кылышып, Элеман менен Сарыбай эми куда болду дейт. Ак буудайдын унундай жуурулушуп калды дейт. Ак бөкөндүн кылындай суурулушуп калды дейт. Чоң ортого конушуп, чогулуп, куда болушуп, оюнду кызык кылды дейт. Экөөнүн көөнү тынды дейт. Элемандын сөзүнө көнбөй калган кез экен. Элемандын эр төштүк келбей калган кез экен. Дүйнөсүн артып төөлөргө, энчисин берип күйөөгө, мал көзүнө карабай, малын берди аябай. Тон көөнүнө карабай, тонун берди аябай. Ар кимиси күйөөлөр миңден миңден жылкы алып, жебилгеси жер чийип, жетик кылды Сарыбай. Тогуз кыздын баарына, жашы менен карыга жел өтпөс торко кийгизип, желбеген жорго мингизип, ай шайманын бүктөтүп, алтын менен күмүштү атан төөгө жүктөтүп, кыз келиндин баарысы кызылдан жорго ат минип, кыл куйругун чарт түйүп, келинге кете кийгизип, кете тондун этегин керилтип жерге тийгизип, калктын баары чуу кылып, басылбаган дуу кылып, кыздарга кызыл кийгизди, кызыл тондун этегин кыйгаштап жерге тийгизди. Кыйын экен Сарыбай, кызматын журтка билгизди. Кыздарынын баарына 40тан жылкы куну бар кызылдан тулпар мингизди. Сарыбайдын салтанат эрге берген казына санатын журттан ашыртып, Сарыбайдын чоң эшик, чоң эшиктен дүрбөшүп, күйөө кыз чыгып калды дейт. Тогуз кыздын кенжеси, жараткандын бендеси, жал жал көздүн сулуусу, жан бүткөндүн нурдуусу, толгун айдай толукшуп, Сарыбайдын кенжеке ак сазандай болукшуп, саамай чачы самсаалап, тоту жүндөй бөлүнүп, Сарыбайдын эрке кыз күн тийгендей көрүнүп, акылы башка кенжеке далай кыздын башы экен. Келбети сонун, акыл мол, азапка салат ушул жол. 6 айчалык болоорду азыр эле кенжеке билген жандын бири экен. Акылы артык, бир башка ааламдан чыккан көй кашка, кадыр түн экен кенжеке. Кай жоругун айталы, касиеттүү жан экен Сарыбай кызы кенжеке. Эр төштүктү көргөн жок, күйөөлөп төштүк келген жок, берген тонун кийген жок, бай Сарыбай көк жалдын берген атын минген жок. Келин баштап 1000 жан кий тонун деп камынды кенжекеге жабылды. Мында долу кийген жок, келиндердин баарысын кебелип тилин алган жок, тең тушка назар салган жок. Ак байбиче, энеси, 60 катын баарысы, ак сакалдуу карысы аттангын деп жалынды, анда долу болгон жок. Атакеси Сарыбай акылмандын баарысы, ак сакалдуу карысы катар кирип жалынды, мында да долу болгон жок. Агарып, бети суюлуп, эки көздөн аккан жаш ак регилдей куюлуп, ыйлап жатып алды дейт. Анда турган адамга чоң дүмөктү салды дейт. Бөгөсүнөн бөктү дейт, көздөн жашын төктү дейт. Кенжеке каар баштады. Журттун байы Сарыбай малдан кечип таштады. Кенжеке ыйлап турганда, Сарыбай кирди сабылып, санаасын бөлүп жалынып: «Жанымды коюп, малымды ал, тогуз кыздын кенжеси, Кенжеке балам, тилимди ал». Кыз ыйласа, төркүндө кыйла мүшкүл дечү эле. Урук менен тууганын ырым кылып ыйласа, соруп таштайт дечү эле. Ыйлаба, балам, ыйлаба, атаңдын жанын кыйнаба. Балам, каалаганың алып кет, дүнүйөмдү сенден аябайм. Экөөмдү коюп, бирөөмдү ал, эгөөмдү таштап, бүлөөмдү ал. Кааласаң, бүт малымды ал, чал куйрук коюп, жанымды ал. Көп ыйлабай, сөзүмдү ал, керек болсо, өзүмдү ал. Топозум 90 сан эле, мен Сарыбай атаңда толгон мүлкүм бар эле. Энчиге бердим, малымды ал, айтканым ушул, көнүп ал. Арт түлүктүү малымдын барып көбүн бөлүп ал. Сүйлөрүм ушул, билип ал, балам. Карыганда атаңды шүмшүк кылбай, тилимди ал, балам. Айткан тилимди алып бер, балам. Эр сырттаны төштүккө эси кирсе, барып бер, балам. Үзүлгөнүн улап бер, балам, чачылганын жыйнап бер, балам. Ак сарайга конуп бер, балам, аташкан жар болуп бер, балам. Каалаганың алып кет, балам. Кааладым төштүк сырттанга, ошону карай басып кет, балам. Атасы минтип турган соң, ушундай кепти кылган соң, сенин тилиң алайын, ата. Эр сырттаны төштүккө сен кааласаң, барайын, ата. Менин казыла турган орум бар, ата, ыйлай турган шорум бар, ата. Элеман уулу төштүккө аңдып жүргөн душман көп, ата. Элеман уулу төштүккө сен кааласаң, барайын, ата. Сенин тилиң алайын, ата. Ажалым жетсе, өлөйүн, ата. Элеман уулу төштүккө караан болуп берейин, ата. Эгөөңдү берсең, алайын, ата. Берен төштүк күйөөмө, ата, белек кылып барайын, ата. Айтканым ушул, көнүңүз, ата. Касиеттүү саканы, ата, кааладым, мага бериңиз, ата. Төөнүн лөгө чааринген, ата, чааринген берген, алайын, ата. Анан төштүк барайын, ата. Энелигиң чын болсо, апа, чайыңги тонду кийгизгин, апа. Бала экен деп санасаң, ата, чал куйрукту мингизгин, ата. 14 жашка келгенде, сейилге чыгып көргөндө, чал куйрукту мен көрдүм, ата. Ак тулпар тууду, мен билдим, ата. Жылкыда 6 ай мен жүрдүм, ата. Айбан туруп сүйлөгөн бул сонуну бар эле. Элеман уулу төштүккө ылайыктуу мал эле, ата. Кетмен туяк кең соору, керишке минээр чал куйрук, кулжа моюн тегерек кууганга минээр мал эле. Басканынан чаң чыккан, дүбүртүнөн жан чыккан, тоо куйругу бир тутам тулпар эле жылкыдан. Тайгаланбайт бийиктен, так эле басса, кем эмес ташка баскан кийиктен. Тогуз кыздын кенжеси, Сарыбайдын кенжеси, бул Кенжеке бейбагың чал куйрук сурап турганы. Мунукканда Сарыбай бербеймин деп айта албай, бейбактын сөзүн кайтарбай, өйдө төмөн туйлады. Чал куйруктун айынан өкүрүк салып ыйлады. Көңүлү жаман бөлүндү. Айбандан тулпар чал куйрук Сарыбайдын көзүнө баласындай көрүндү. Дарттуу болгон энедей ал Сарыбай кулады. 11 күнү болгуча ордунан Сарыбай турбады. Кабырга сөөгү сөгүлдү, көздөн жашы төгүлдү. Көзүнөн жашы зыркырап, оозунан түтүн буркурап, энеси чыдап тура албай, чайыңги тонду кийгизди, чал куйрук атты мингизди. Алтын сака өгөөнү энеси берди, аны алды. Төө ичинде чааринген атасы берди, дагы алды. Чааринген жайы ушундай касиеттүү мал экен. Чаарингендин өзүндө миң төөлүк күч бар экен. Чаарингендин үстүнө сарпайыны бүктөдү. Сарыбайдан толгон мүлк тең жарымын жүктөдү. Керектүүсүн алган соң, Кетер жолун түздөдү. Бай Сарыбайдын жаккан отун өчүрдү. Тогуз кыз тең аттанып, жалпы баарын көчүрдү. Төөдөн мыкты чаар инген, тулпардан мыкты чал куйрук, кыздардан мыкты кенжеке көк тизеден конушка конуп жүрүп келатат. Кызык жыргал оюнду салып жүрүп келатат. Элемандын дүнүйө сандап катар артылып, миңден катар көбөйүп, толуп чыгып келатат. Элемандын тогуз уулу катын алып оолукту. Ал Элеман байыңыз кадыр түнгө жолукту. Төө арканын чечишип, айлап жылдап көчүшүп, куркулдаган кузгун жок, каркылдаган карга жок ээн талаага конду эле. Ал булактын боюна 7 күн эрүүн болду эле. Көлүк оонап, ооп толкуп конуп жаткан кез экен. Жайкалып, шибер жыттанып болуп жаткан кез экен. Кысыр эмди тай союп, аш тамагын жай коюп, журттун байы Элеман дүнүйөнү жайнатып, аш тамагын кайнатып, оңуп жаткан кез экен. Айсалкындын кенжекеге жолукканы. Перизаада бейтаалай, билгичтиги бир далай Сарыбай кызы Кенжеке эр төштүктүн зайыбына куттук айтам деп өзү тозуп жаткан кез экен. Бир адамга билинбей, бир адамга көрүнбөй, перизаада бейтаалай белестен чыгып оолукту. Перинин кызы Айсалкын Кенжекеге жолукту. Ада төштүк зайып экен, бу да төштүк зайып экен. Билер билбес экөөндө көңүлүгү бар экен. Кенжекени көргөндө каздай мойнун бурганы, куттук айтып турганы. Минген атың чал куйрук, кут маарек болсун, кут болсун. Кийген тонуң чайыңги, кут маарек болсун, кут болсун. Тийүүчү эриң эр төштүк, бир өзүңө жуп болсун. Чылгый ичи өрт жанып, чыдай албай Кенжеке перини тилдеп таштады. Астымдан чыгып окупсуң. Аташканың төштүккө 6 күн катын болупсуң. Жетик ойноп келипсиң, тууп алган балаңды Көкөтөй байга берипсиң. Астымдагы чал куйрук атакем берди, мен алдым. Сеникин тартып алдымбы? Үстүмө кийген чайыңги энекем берди, мен кийдим. Сеникин тартып алдымбы? Жетелегеним чаар инген, атакем берди, мен алдым. Сеникин тартып алдымбы? Менин күйөөм эр төштүк, атакем кошту, мен тийдим. Сеникин тартып алдымбы? Күчөр болсоң, бек сүйлө, жөнүңдү таап, тек сүйлө, жолумдан кебин кыласың, жолоочуга жол кошуп, шакаба кылып турасың. Эмгекке мен калдымбы? Эстенип сүйлөп тургандан сенин эриңди тартып алдымбы? Жолумду тосуп тургудай кара доого калдымбы? Касиет өгөө буюмду атакем берди, мен алдым. Сенин абаңдан сурап албадым. Балекетке калбадым. Эренге керек сакамды энекем берди, мен алдым. Сеникин тартып албадым. Азапты доого калбадым. Сен барып конуп, жериң тап, тие турган эриң тап. Кебес тоо сага жер болбойт, эр төштүк сага эр болбойт. Ээлеп алчу сен эмес, эр төштүк берчү мен эмес. Ала койчу сен эмес, түмөн сөз айтсаң, көнбөймүн. Бул башым жерге кирбесе, курбалдашып сырттанды сендейлерге бербеймин. Перинин кызы Айсалкын касиеттүү жан экен. Эрдинде сөөлү капкара, тилинде мөөрү бар экен. Каргышы ката кетпеген кара саат жан экен. Күйүп бышып чок болду. Перинин кызы Айсалкын ашкайнамдай токтолду. Бөдөнөдөй кара көз бөлөк бөлөк жаш кетти. Карагаттай кара көз камчы бою жаш кетти. Куттук менен мен келсем, кулжуктадың, уруштуң, жаман сөзүң угуздуң. Кең Кашкардын ар жагы, кең өзөндүн бер жагы, кең талаа бойлоп конуп кал. Сырттан эрден айрылып, 7 жылы саргайып, тирүүлөй жесир болуп кал. Сырттан эр кетсин талаага, сенин дүнүйөң калсын балаага. Күйбөстөн мурун күйгүзүп, бышпастан мурун бышырып, башыма салдың сонунду, казып ийдиң орумду. Ичиме салдың бузукту, талаада кылдың кызыкты. Кут маарек деп мен айттым, сен куураткандай кеп айттың. Элемандын эр төштүк эрдигинен оолуксун, эмгекке башы жолуксун. Ардактаган төштүктүн жер үстүнөн айрылып, жер астында кор болсун. Арка чачың өрбөй кал, аташканың сырттанды, 6 жыл катар көрбөй кал. Бир мүшкүлгө жолугуп, атташканың эр төштүк жер астына кетсинчи, айтканың башка жетсинчи. 7 жылы кор болгун, төштүгүң көрбөй зар болгун. Элкин басып, оңуп кал, эр үчүн какшап, зарланып, тирүүлөй жесир болуп кал. Ордумча айтсам, оңбодуң, одураңдап болбодуң. Күйбөстөн мурда күйгүздүң, бышпастан мурун бышырдың. Калың бир кастың алымды, кашайтып ийдиң жанымды деп, ошентип Айсалкын андай мындай дегиче, ачып көздү жумгунча, көздөн кайым болду. Эми муну укканда кенжеке жаккан отун өчүрдү, жанын койбой атасын конгон журттан көчүрдү. Каар салып бакырды. Кайнатасы Эламан бейбакты уулу кенжеке аны дароо чакырды. Түндө жатып түш көрдүм, түшүмдө мүшкүл иш көрдүм. Кабылдык каардуу улукка, ата, түшүп кеттик түбү жок кара кудукка. Куу десең, конбой колуңа, шумкарың кетти бир жайга, ата. Бул жерге туруп нетели, ата? Жүрүңүз, элге кетели, ата. Жүгөнү жок бош көрдүм чал куйруктай тулпарды, ата. Жагоосу жок бош көрдүм уулуңуз төштүк шумкарды, ата. Муну айтканда баары тең тополоңдоп калышып, токтобостон нарларга толгон аркан тартты дейт. Апат болгон көп дүйнө чаар эңгенге артты дейт. Кыз кенжеси кенжеке, кенжекенин үбү бар. Чаар эңгендин үстүндө 1000 каймалдын жүгү бар. Көчүп шашып оолукту, батып кетер чоң баткак, кыйын ишке жолукту. Тегеренсе ыраак жол, тешип өтсө жакын жол. Жакын жолго салганы, жапырт жөнөп калганы. Асман жактан апачуу ач айкырык угулду. Мүлк жүктөгөн чаар эңген баткакка батып жыгылды. Ал чаар эңген жаныбар. Чаар эңгендин үстүндө ая-алам мүлктүн баары бар. Эр кайраты жашыды. Тогуз келин, тогуз уул, карысы, жашы чогулуп, 48 күнү ташыды. Ташыган менен болбоду, сырттандын жары кенжеке көңүлү кетти бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, ай айлана бүркүлүп, башына алтымыш санаа бир келип, зыркырап ыйлап, күйүнүп, сырттанынан түңүлүп, болкулдап ыйлап кенжеке: «Баткакка жатып чаар эңген кайрылып калат экенмин, 7 жылы көрбөстөн айрылып калат экенмин. Чаар эңгени курусун, белде калаар бекемин? Какылдаган карга жок, куркулдаган кузгун жок чөлдө калаар бекемин? Жети келем, кенжеке, жер конуш бойлоп кономбу? Жетегиме жете албай, жер каранды боломбу?» — деп, ушинтип кенжеке күйүккөндөн чыркырап, сырттанга күйүп буркурап, айлана басып күйүнүп, асылынан түңүлүп, түз жерден чыкты казган ор. Ушундай экен биздин шор, эми байланган экен биздин кол. 50 күн болот дегенде, чаар эңгенди баткактан өлгөндө алды сууруп. Кайнатасы Эламан айласы жок, акыл жок, малга кароо бай экен. Бул сыяктуу бакыл жок, кетели десе болбоду, келиндин жолун тороду. Жүрөлү десе болбоду, Эламан эми оңбоду. Төө тикенек талаага төөлөрүн айдап салды дейт, бетегелүү ыранга бээлерин айдап салды дейт. Желмогуз кемпир менен Эламан адырдагы малдарын. Айдап жайып калды дейт. Жылгадагы малдарын жайып айдап калды дейт. Чоң кесени чалынып, чоң айбалта колго алып, 40 кулачты укурук кармап, колго түкүрүп, кабакка салып барды дейт. Эч нерсе келбей оюна, аккан суунун боюна. Ал эл аман барганда, сууну карап салганда, чук теректин түбүнө көрсө, көңүл бөлүнөт: суу үстүндө калдыктап бир калдайган өпкө көрүнөт. Өпкөнү көрүп, Эламан өлгүчө жаман мактанат. Берейин деген кулуна белең кылат жолуна, бербейин деген кулуна сатса келбейт пулуна. Айтып келет: «Бул өпкө олжо кылып тунайын, суудан кармап алайын, даңгыт менен маңгытты бир тоюнтуп салайын», — деп. Ошентип Эламан алтын тапкан эмедей окурукту колго алып, көк айгырды бир салып, ал өпкөнү сайды эле. Көтөрүп аны калды эле. Өпкө кетти жарылып, акты төмөн алчылып. Андан кармап ала албай, мындан кармап ала албай, эл байкабас, жан көрбөс кабакка кирип барды эми. Качырып келип Эламан капшыра катуу сайды эми. Өжөрлөнгөн Эламан өпкөдөн көрдү бузукту. Агып келген ал өпкө көрсөтмөк болду кызыкты. Олжо күндү Эламан оңураңдап өпкөнү эми кармай салганы, дароо гана ал өпкө боюнда жети башы бар кемпир болуп калганы. Жети баштуу ал кемпир көрсөтмөк болду кызыкты, салмак болду башына адам кылбас кызыкты. Көргөзмөк болду зордукту, Эламандын башына кылмак болду кордукту. Кетирмек болду чараны, сурамак болду ал кемпир сырттан төштүк баланы. Ана мына дегиче, ачып көздү жумганча, шап этектен алганы, ал Элеман байыңды көмө тартып салганы, кыраан алптай илгени. Илген жерде бул кемпир Элемандай байыңдын ак төшүнө мингени. Минген жерде ал кемпир Элемандай байыңдын мурутун булкуп ыргытты, сакалын жулкуп кыргытты. Желип желип койду эле, Элеманы курусун, кылбады иштин дурусун. Төшкө кемпир мингенде, зыкылдатып киргенде, кабыргалар быркырап, мурунунан караган агып кетти шыркырап. Желип желип койду эле, Элемандан ал кетти, өлмөк болду жан таттуу. Көкүрөгү кирилдеп, сакалы кетти зирилдеп. Өлөөрүн ойлоп, заматта көзү кетти алактап. Бүткөн бойдун баарысы күчтөн тайды шалактап. Каарды кемпир баштады: кыл чыгарбас Элеман мал менен жандын баарынан такыр кечип таштады. Зыкылдатып ал кемпир Элемандан кеп сурайт: «Өлбөй житпей Элеман дегениме көнгүн, — дейт. — Аман калам десең, сен сураганым бергин, — дейт. — Менин жайым ушундай: желгениме жел жетпейт, басыгыма мал жетпейт. Денемде жети башым бар, жаны жок соку атым бар. Ал сокуну айдаган сок билегим дагы бар. Сендейден 80 чал келсе, соро турган алым бар. Айтканыма көнөсүң, каалаганын бересиң. Айтканыма көнбөсөң, каалаганын бербесең, алдымда жаткан Элеман, азыр менден өлөсүң. Түгөтөмүн жашыңды чымчыктай кылып, Элеман, азыр үзөм башыңды. Көргөзөмүн сонунду, үзөмүн буту колуңду. Дегениме көнбөсөң, сырттаныңды бербесең, дегениме көнбөсөң, сырттаныңды бербесең, чыгарамын кээңди, жайната муштайм мээңди. Не дегеним баарына сен, Элеман, көнөсүң, эмнеңди бересиң?» Элемандын оозунан өжөк өжөк кан кетти. Өкүрүгү таш жарып, Элемандан ал кетти. Үңүлдөгөн үн чыкты, үксүйүп сакал жүн калды. Элеман кепти баштады, саңгаранын баарысын ортого коюп таштады. Айласы кетип сабылды, ал кемпирге жалынды: «Айланайын байбиче, эч ким билбес жаным бар, төгөрөктүн төрт бурчун төрт курчаган малым бар. Топозум 90 сан эле, толгон мүлк менде бар эле. Өрүш толгон жылкым бар, матоо толгон төбөм бар. Короо толгон коюм бар, желе толгон уюм бар. Койбой баарын берейин, алгын баардык малымды. Айланайын байбиче, аман койчу жанымды. Анда кемпир күүлөндү, Элеманга сүйлөндү: «Сен өлгөндө сан малың меники эмей, кимдики? Каарына катуу келдими, кайра кемпир желдеми? Азап менен тозокту ал Элеман көрдөмү?» Күчөп кемпир желди эле, күчкө сала берди эле. Бул жалгандын азабын Элеман бай көрдү эле. Каарды кемпир баштады, Элеманды ал кемпир соруп ие таштады. Элеман туруп күйүндү, эми жандан түңүлдү. Олжо кылып өпкөнү, көргөнү келген экенмин. Тирүү калбай катындан, каарданган капырдан өлгөнү келген экенмин. Кулак угуп, көз көргөн жалпы журттун баарына мен Элеман бай болдум. Бир өпкөгө кызыгып, бул кемпирден жай болдум. Азапка өзүм тутулдум, ажалдан кантип кутулдум? Кыяматтын кыстоосун көргөнү келген экенмин. Кызы талак, шум жалган ай талаада арманда өлгөнү келген экенмин. Бул жалганды күтөм деп ойлоп жүргөн экенмин. Караң калган дүйнөгө тойбой жүргөн экенмин. Сандап жаткан сан кара дүнүйөм жолдош болдубу? Ай талаада алкымдап түктөйгөн кемпир сойдубу? Алсаң боло малымды. Айланайын байбиче, койсоң боло жанымды. Дагы дүнүйөм дагы бар. Дагы, кемпир, угуп ал: эли сүйүп, журт каалап коюлган аты Гүлайым. Гүлайым менин байбичем, бармактайда баш кошуп, биттейимде бириккен, кенедейде кезигип, бармактайда баш кошкон ургаачынын төрөсү, тогуз уулдун энеси, күткөн үйдүн кутманы, ургаачынын сырттаны, ак байбиче Гүлайым. Алган зайыбым бул эле. Айтканыңа көнөйүн, байбичемди берейин, коесуңбу жанымды? Анда кемпир муну айтат, адам билбес шумду айтат: «Сен өлгөндө катының меники эмей, кимдики?» — деп, ошентип бул кемпир желип желип койду эле. Оозунан кетти караган, өпкөдөн кетти сары зил. Бүткөн бойдон кан кетти, Элемандан ал кетти. Чымындай жаны чыркырап, кабырганын баарысы кетмек болду быркырап. Кайран жандан түңүлүп, жана Элеман кеп айтат, кейиген жанга эп айтат: «Бере турган мунум бар, коесуңбу жанымды? Берерге тогуз уулум бар». Анда кемпир муну айтат: «Сен өлгөндө тогуз уул меники эмей, кимдики?» Жана кемпир желди эле, Элеман турду өлгөнү, кыямат жүзүн көргөнү. Аа дээрге алы калган жок, азыр өлсө арман көп. Бузмак болду санааны, бермек болду кемпирге сырттаны, төштүк баланы. «Албай койдуң малымды, коесуңбу, ой кемпир, чымындай менин жанымды? Тогуз уулдун кенжеси, бир кудайдын пендеси, найзакердин ыктуусу, алп дөөлөрдүн мыктысы, топпалдардын чыгааны, толгон уулдун сырттаны, Элемандын эрени. Кечээ сакалымдын агында, сапарым чукул чагында зарланып көргөн төштүгүм, балдарымдын баасы, туура бойлуу, кең далы, сырттан уулум төштүк бар дегениңе көнөйүн, төштүгүмдү берейин, коесуңбу жанымды?» Элеман мындай дегенде, кемпир туруп муну айтат: «Сөзүңө кулак салайын, какбаш, төштүктү берсең алайын, какбаш. Оңбогон, какбаш, оңбойсуң, баскан жерден төштүк деп атагын атап койбойсуң, какбаш. Айтканыма көнбөсөң, какбаш, азыр төштүк бербесең, какбаш, өлтүрөт элем өзүңдү, какбаш, чукуйт элем көзүңдү, какбаш. Эми сени өлтүрүп нетейин, какбаш? Төштүктү берсең, кетейин, какбаш. Төштүктү аяп отуруп, кыяматтын кыстоосун көрүп кала жаздадың. Өтүң чыгып оозуңдан, өлүп кала таштадың, какбаш. Арадан жерден кеп айтсаң, какбаш, беремин деп сен айтсаң, какбаш. Кутулуп алып өзүмдөн, кириге бутуң артпагын какпаш, кайдагы кемпир дебегин какпаш, өлбөй житпей мен болсом какпаш, өрүшүң тозуп алаармын какпаш, өпкөңө кол салаармын какпаш, сурабас бербес төштүгүң суук колум салаармын какпаш, кааласа бербес төштүгүң какшатып тартып алаармын какпаш, топурагың тоз кылып какпаш, токтотпой чогуу кырамын какпаш, тогуз капка эшигиң тоорулуп өзүм чаламын какпаш, чоңдугу тоодой сырттаның мына минтип аламын какпаш, төштүгүңө кат бергин какпаш, кечикпестен бат бергин какпаш, баатыр болсо төштүгүң какпаш, байлоочу темир торум бар какпаш, казган терең орум бар какпаш, кемеге байлаар ат бергин какпаш, кечиктирбей бат бергин какпаш, жеткилең белим бубамын, төштүгүңдү бербесең, 7 жыл тынбай кубамын какпаш. Айтканыма мындай көн, төштүктү берсең, мындай бер. Тогуз кыздын кенжеси, келиниң аты Кенжеке, эң акылман, даанышман келиндердин башы экен, артык билгич эмекен, ургаачыдан мыкты экен. Төштүгүмдү берем деп одураңдап айтпагын какпаш, азыр барам жаныңа какпаш, жилигиңди чагамын какпаш, төбөңдөн жерге кагамын какпаш. Айтканымды билип ал какпаш, өлбөс болсоң, тилимди ал какпаш. Ал Кенжеке келиниң сарамжалдуу жан экен. Кенжекенин колунда алтын сандык бар экен. Алтын сандык түбүндө, жыйнап койгон үбүндө эрге ылайык ал экен, болот өгөө бар экен. Болжоп көрсөм, ошону эр төштүк уулуң жан экен. Караргандан түнөрүп, үтүрөйүп бара көр какпаш, кабагың карыш салынсын, келиндер качып жабылсын, калтырбай жиниң жайнаткан, сен кан ичмеңди карматкын какпаш, каардуу жиниң сала көр какпаш. Камчы үзүлүп калды деп, Кенжекенин колунан өгөөнү сурап ала көр какпаш. Өгөөнү берсе келиниң, эртеги кептен сала көр какпаш, унуткарып билгизбей, өгөөнү эптеп ала көр какпаш. Өгөө колго тийгенде, таш тулгоонун бетинде, коломтонун четине ал өгөөнү сайып кет какпаш. Өгөөгө төштүк келгенде, аңгеме кептен салаармын, эр сырттаны уулуңду эптеп кармап алаармын какпаш. Төштүктү көргөз көзүмө какпаш, өгөөнү көргөз өзүмө какпаш. Көргөзбөсөң көзүмө, жолотпосоң өзүмө, малыңдан кармап аламын, жол үстүнө сүйрөтүп, ичеги кардың жарамын, уу ичкендей кырамын, эсиңден кеткис кыламын. Жалган дебе сөзүмдү, жаман дебе өзүмдү. Айтсам, кызык мунум бар, так 16 уулум бар. Жетиктеп белин бууймун, ал төштүктү бербесең, 70 жылы кууймун. Орою чоюп күйүнүп, Элеман бай ошондо өз жанынан түңүлүп, макул, макул деп эми, макулдан башка сөз айтпай, төөлөрүм алып малым кой, төштүгүм алып жаным кой. Кемпир зарланган төштүк балага: «Жанымдан төштүк садага, өлбөс күнүм көрөйүн. Каалап калсаң, төштүктүн өгөөсүн алып берейин, айтканыңа көнөйүн, калтырбай төштүк берейин, айбатың салбай төштүктү ал. Кемпир, ачууңду коюп, баламды ал. Кемпир, каарды мага баштаба. Кемпир, мал менен мүлктөн деги эле кыпындай мага таштаба, кемпир», — деп, ошентип Элеман айтканына көнүүгө, сырттан төштүк баласын ал кемпирге берүүгө Кенжеке көздөй келди дейт. Ал Кенжеке келинге калп эле ооруй берди дейт. Күрсө күрсө жөтөлүп, өгөө сурап тур деме, өз баласын Элеман өлүмгө минтип кый деме. Өгөөнү сурап алаарда, эми өлүп кетем деп, кирезин айтып тур деме. «Э, балам Кенжеке, атакеңдин башы ооруйт, өлчөлүү жерим катуу ооруйт, кабыргамдын бети ооруйт, калбайт окшойт биздин жан. Өпкөмдүн бир жак чети ооруйт, ооруган атаң өлүүчү, о дүйнө жүзүн көрүүчү. Элемандын өзүндө "үү" деген жалган үн калды, үксүйгөн жалгыз жүн калды. Кабыргасы быркырап, жаны кетти чыркырап. Талаада өлүп, Элеман, белде калмак экенмин, төштүгүмө жете албай, жерде калмак экенмин. Ай, келиним, кенжеке, мындай туруп нетели, батыраак элге кетели. Барса, атаң өлбөйбү, калк жыйылып чогулуп, атакеңди көмбөйбү, атакеңдин сандүүнө карып миске бөлбөйбү? Элеман, атаң өлгөндө, кыямат жүзүн көргөндө, тогуз келин, тогуз уул, токтотпой чачып малымды, зыйнатыма турсун де, төштүгүмө айта көр, кызматым мыктап кылсын де. Жаккан отуң өчүргүн, бул жерге турбай, кулунум, жан жабылта көчүргүн. Иттигимди билбесин, журт ушактап күлбөсүн. Кара жолдо Элеман ушинтип өлмөк эле деп, калың журттун баарысы шылдың кылып жүрбөсүн. Ай, кенжеке, кулунум, көнө көргүн сөзүмө, кенже балам, төштүктү көргөзө көргүн көзүмө. Ай, талаада мен өлсөм, иш билбеген тогуз уул билгендерин кылбасын, кызматымды кылбастан, көздөрүн бекем жумбасын. Кенжеке балам, сага айтам, толуп жаткан малым бар, толгон дүйнө аным бар. Сырттан уулум, төштүгүм айтканга кулак салсын де, сандап жаткан дүйнөгө ээ болуп өзү калсын де. Ой, кулунум, кенжеке, 7 күндүк жашым бар, жерге кирээр башым бар. Арбын дүйнө мүлк калды, төрт түлүк малым бүт калды. Ай, кенжеке, угуп тур, айтканга көңүл буруп тур. Теке саргыл баш болуп, атканада миң тулпар, адырда бар сан тулпар. Ойлосом, ичим чок күйөт, малга көзүн салсын де, сырттан уулум, төштүгүм баарысын ээлеп алсын де. Өрүш толгон көп жылкы, короо толгон кой калды, желе толгон уй калды, матоо толгон төө калды, төштүк балам дөө калды. 7 күндүк алакчы, арбын дүйнөм ээн калды. Ай, кенжеке, кулунум, жаккан отуң өчүргүн, тогуз уулдун баарысын жан жабылта көчүргүн. Түн ичинде уйкалба, күндүзүндө тынч алба. Бели ооруду атакең, белинен кармап бүктөй көр, каранарга жүктөй көр. Уга көргүн сөзүмө, уул баатыры төштүктү көргөзө көргүн көзүмө. Атакеңе бул өлүм тоорумай салып жетиптир, атаңдын кара жаак булдурсун башы чыгып кетиптир. Айтканыма көн, балам, төштүктүн болот өгөөсүн бекитейин бер, балам. Чалды кудай урганы, өгөөнү сурап турганы. Бербеймин деп айта албай, атанын көөнүн кайтарбай, ары карап кыңкылдап, бери карап мыңкылдап, сүлөөсүндөй керилип, сүйлөөргө сөздөн эригип, аркардай таңы кылайып, акырын сүйлөп муңайып, алтын сандык ичинен алып берди өгөөнү. Ал өгөөнүн өзүндө касиети бар экен, анык болот, бул өгөө эр төштүктүн жаны экен. Жаны таттуу Элеман өлүмгө кыйып төштүктү тажаалдыгы бар экен. Асыл туулган кенжеке өйдө төмөн карабай, өз уулуна Элеман жоо болот деп санабай, акылман туулган кенжеке жаккан отун өчүрдү, тогуз келин, тогуз уул, жалпы баарын көчүрдү. Керез айткан атакем кокус өлүп кетет деп, этек жеңи бүгүлүп, Элемандан түңүлүп, дүнүйөсү бир тоодой шайбашкалап бүктөлүп, чаариңкенге жүктөлүп, ырастап жүгүн арттырды, бышыктап аркан тарттырды. Жашы менен карысы Элемандан корккондон үркүп көчтү баарысы. Элеманы курусун, көөдөнү кеткен кирилдеп, сакалы кеткен бириндеп, Элемандан ал кетти. Өөдө болсо оозунан өжөк-өжөк кан кетти. Ал Элеман байыңды белден кармап бүктөдү, кара нарга жүктөдү, ашып шашып көчтү дейт. Төштүктүн болот өгөөсүн ал Элеман байыңыз. Коломтонун түбүнө өгөөнү катып кетти дейт. Көчүп алган кенжеке өөрүм болуп токтобой, керектүү болот өгөөсүн, кайда экенин жоктобой, өгөө кетибесинен көңүлү кетип бөлүнүп, сырттаннан кенжеке айрылчуудай көрүнүп, көңүлдүн баарын оорутуп, көлүктүн баарын жоорутуп, аман барып конду дейт калың кыпчак элине. Аман жетип жерине, аман эсен кошулду сырттан төштүк эрине. Төштүк менен кенжеке асмандагы жылдыздай жошулушуп калды дейт, айкалышып асылдар кошулушуп калды дейт. Ак буудайдын унундай жуурулушуп калды дейт, ак бөкөндүн кылындай суурулушуп турду дейт. 7 күн өмүр сүрүшүп, жети кадыр билишип, катын алып, той кылып, калктын баары чогулуп, нардан тандап төө союп, жылкыдан тандап бээ союп, бар дүнүйөнү тең коюп, 7 күндүк жыргалдар 70 жылча болгону. Атакеси Элеман калк жыйылып турганда чалды кудай алды эле. Журтта калган өгөөнү унуттум деп алгак баш кабарын айта салды эле. Элемандын төштүктү өгөөгө жибергени. Тирик эмес, өлүкмүн, балдар, кыямат жүзүн көрүпмүн, балдар, өлүмгө сапар баштапмын, балдар, кара көзүм кашайып, өгөөнү журтка таштапмын, балдар, тирүүлүктөн өтүпмүн, балдар, өлүмгө катар жетипмин, балдар, өгөөнү таштап кетипмин, балдар. Опсолоң унутчак атаң ооруду, балдар, ойлосом, ажал тооруду, балдар. Кымыз деген аш ичтим, балдар, кылыгымды кош ичтим, балдар, ооруга опсуз жолуктум, балдар, оюмдан танып оолуктум, балдар, акылдан танып калыпмын, балдар, өгөөнү таштап салыпмын, балдар, жумган көзүм ачылбас түргө келип калыпмын, балдар, о дүйнө кетип калчуудай күнгө келип калыпмын, балдар. Атасы мындай деген соң, Элемандын эр төштүк: «Кайгырба, ата, кайгырба, кайгы төлөө болобу? Өгөө журтта калды деп кайгырган адам оңобу? Ал өгөөгө барайын, эңише чыккан жоо болсо, эсебин өзүм табайын. Ажал жетсе, өлөйүн, атыша чыккан жоо болсо, алтай тынбай салышып, алпырышып көрөйүн. Өгөө жайы ушундай. Улукмандан уласам, билгичтерден сурасам, керемет өгөө ал экен. Бул төштүктүн жаны экен. Кайгырба, ата, кайгырба, акылыңдан айрылба. Кайгы төлөө болобу? Кайгырган адам оңобу? Күрдөөлү күчүм барында өгөөнү кантип берейин? Күрөшө чыккан жоо болсо, мен бир күрпөңдөшүп көрөйүн. Өгөөнү бербей дөө чыкса, орто жерден жоо чыкса, жыгып жерге ныктайын, нар кесме кара кылычты сугарып канга чыктайын, эренин кармап соёюн, эчтемесин куткарбай кыргын кылып коеюн. Алла Таалам жол берсе, өгөөнү таап аламын. Мыкташып чыккан жоо болсо, былкылдак куурай бышкыча, мыйзамдын гүлү учкуча, мыкташып, алтай салышып, кыргын кылып саламын. Өз кайратым барында өгөөнү тартып аламын. Чалышкан жоого чалдырсын, чалкамдан түшүп алдырсам, бир адамга билинбей, бир кишиге көрүнбөй кайып болуп кетемин. Элде жүрүп нетемин?» Элемандын эр төштүк ааламды бузаар шер төштүк. Урушаарга жоо таппай, такыр кайып дүйнөнү безген эрдин биримин. Жортуп жүрүп дүнүйөнү, жолун койбой каршынын кескен эрдин биримин. Кагышаарга эр таппай, кармашарга шер таппай, сырттан төштүк мен атым. Тирүүлүктөн күйүнөм, өлүм десе сүйүнөм. Өлүмдөн корккон оңобу? Өлбөй калчу жалганда темир жандуу адам болобу? Ал өгөөгө барамын, таба албасам өгөөнү, ага бузук саламын. Балбандырмын, эрдирмин, аяаламга бой бербес. Сырттан төштүк мендирмин. Отко салса күйбөгөн Элеман уулу төштүктүн ойрондугу дагы чын, сууга салса батпаган, назарын салып найза уруп, найза тешип кетпеген Элемандын төштүккө маңдай тескей турушса, мылтык атып, жаа тартып, маңдайлашып урушуп, чалса кылыч кеспеген чалгырлыгы дагы бар, жаралган адам уулунан алгырлыгы дагы бар, кабагы бийик, өңү саз, катылган аман калбаган, кармашып бенде барбаган, жоо дегенде дегдеген, өнөгүн жанга бербеген, эңкейтип душман албаган Элемандын төштүккө эч ким чындап барбаган. Урунаарга тоо таппай, каарданып күйүнүп, өгөөгө барат дегенде, Элемандын төштүгү кашкая күлүп сүйүнүп, жоо жарагын салынып, Жаратканга жалынып, унут калган өгөөгө сапар жүрүп камынып, көрсөң, төштүк ушундай көк жалдай болуп чамынып, берендик жайы көрүнүп, кайра басты сырттаның атасынан бөлүнүп. Эр төштүктү көргөндө эл журтунун баарысы кабыргасы сөгүлүп, атакеси Элеман көзүнүн жашы төгүлүп, атасы ыйлап турганда, калайык ыйлап, калкы ыйлап, калк башчысы жалпы ыйлап, убайымды жеп ыйлап, сырттан төштүк бул асыл келер бекен деп ыйлап, калың журттун баарысы, жашы менен карысы ыйлап турган себеби: Элемандын төштүгү келди кетти кайран эр, бизге туулган дөө эле, жалпы журтка ээ эле. Асман жарган чуу чыкса, жер өрттөнгөн дуу чыкса, ата канат дүнүйө жарап берчү эр эле. Карааны жүрсө төштүктүн, калайыктын баарына калап койгон чеп эле. Маанайы башка, заары күч, бизге ылайык эр эле. Каза таап өлбөдүк, кайран төштүк эрдигин ээрчип жүрүп көрбөдүк. Эр сырттаны төштүктү айгайлашкан эң кыйын чууга салып көрбөдүк, чаң тополоң аламан дууга салып көрбөдүк, бийик сиңген, белсинген жерге салып көрбөдүк, ааламды бузуп менсинген эрге салып көрбөдүк, ченебеген төштүктү хан көтөрүп салбадык, аз жылы көрүп кызматын ажырап анан калбадык. Арман кылып журт чуулап алган экен төштүккө, ар тараптан калың эл барган экен төштүккө. Арманда болду көзүбүз, келесиңби, жоксуңбу, ачылбай барат көзүбүз. Эрдигиңди бир көрбөй армандабыз өзүбүз. Каалабайбыз биз сени ал өгөөгө барууга, Кудай билет, өгөөнү аман таап алууга. Кудай билет, өгөөдөн барар замат өлүштү. Арсар болуп турабыз, айланы кандай кылабыз? Уламадан уласак, билгичтерден сурасак, атаңдан азап кеп уктук. Ал баруучу өгөөнү жалаң кычалды деп уктук. Байкап көрсөк, ал жакты барса келбес жол окшойт, баатыр төштүк маңдайга чийип койгон шор окшойт. Журту мындай дегенде, Элемандын төштүгү айбаттанып сүксөйдү. Айткандардын баарысын бучкагына теңебей, кайран төштүк өксөйдү. Бул кабарды укканда, Элемандын төштүгү өрттөй көзү жайнады, жоо жарактын баарысын орду ордуна жайлады. Теке саргыл тулпарды эми төштүк токунду. Төштүк минип турганда, көңүлдөгү көп санаа, көзүнүн жашы онталаа, көңүлү кетип бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, 40 келин, 40 кыз, 80 сулуу ичинен кереметтүү кенжеке эми чыкты көрүнүп. Нур чырайлуу кызыл бет, уйгу туйгу жаш кетип, кан чырайлуу кызыл бет, камчы бою жаш кетип, көк дүрүйө көйнөгү сан сан болуп бөлүнүп, көзүнөн жашы төгүлүп, тасмадай бели ийилип, эликтен бетер түйүлүп, элден бөлөк кенжеке келет эми жүгүнүп. Кенжеке менен эр төштүк 7 күн мурун кошулуп болуп калган ашыгы көргөн адам жашыды. Ал жашыган себеби: төштүк менен кенжеке кучакташып өбүшүп, мыктап алып, ошондо ай тамактан өбүшүп. Эки ашыкты көргөндө кара көңүл эр ыйлап, кандай болоор экен деп кары картаң тең ыйлап, көрүп турса, иш кыйын. Көк куржундун ичинен алып чыкты кенжеке көк чайыңке бир буюм. Көрүп турган көз ушул, кенжекенин сөзү бул. Айтканым азыр билип ал, адашкан төрөм, тилимди ал. Айбан басып, куш учпас жерге кетип барасың, адам каттап, журт укпас элге кетип барасың, адам түшсө, чыккысыз орго кетип барасың, чалынсаң, кайта кутулбас торго кетип барасың. Барсаң, кайра келбейсиң, базар үйүн көрбөйсүң, кетсең, кайра келбейсиң, кенжекеңди көрбөйсүң. Намыс кылбай, кеп кылбай, катын тону дебесең, чайыңкени кийиңиз, катын аты дебесең, чал куйрукту миниңиз. Айтсам, кызык мунум бар, ай, төштүк төрөм, угуп ал. Атакемдин колунан алып келдим мен сурап, алтын сакам мунум бар. Бул саканын өзүндө сан кара малдын куну бар. Күн кайнаган жер болсо, адам суусап бакактап, мээ кайнаган чөл болсо, керек болот бул сака. Өкчөп койсоң, көлөкө терек болот бул сака. Агыны катуу суу келсе, астына салган көпүрө, ай төштүктүн мүлкү деп кыйла жандар өкүнөр. Бет алышкан жоо келсе, бейпайлашкан доо келсе, пайда болот бул сака. Маңдайлаша калганда найза болот бул сака. Бир чымындай жаныңа пайда болот бул сака. Жоготуп ийсең саканы, кенжекеге жаманат. Жоготпой кел саканы, сырттаным сизге аманат. Менин атам Сарыбай ааламдан чыккан бай эле, төрт түлүгү шай эле. Эң кымбат жакшы буюмдан эки кымбат бар эле. Төштүк, сенин жортооруң келбестен мурун билгемин, төштүккө керек экен деп долуланып, чаңырып, ыйлап жатып калгамын. Атам менен энемден сака менен өгөөнү каалап сурап алгамын. Бир кудайга зар ыйлап, минтип ыйлап, кенжеке деген сөзгө көндү дейт. Аманат артык саканы эр төштүккө берди дейт. Айт куйт минсе чарчабас чал куйрук сиздин малыңыз, көөдөндө ысык жаныңыз. Айым бейбак айтты дейт: көөдөнгө муну салыңыз, жана берем бир буюм, аманат кылып алыңыз. Ургаачылык уз кезде, мен бейтаалай кыз кезде, тулпар минип селкилдеп, ата менен энеме артык жүрдүм эркелеп. Өзүм бала секелек, өрүмгө чачым жете элек. Ошондо мен кенжеке 12ден өтө элек. Менин атам Сарыбай сарамжалдуу бай эле, 1000 жылга жетээр гүл азык камдап жүргөн жан эле. Менин атам Сарыбай улук да экен, бай да экен. Арбын дүнүйө казына Сарыбайда бар экен. Ардыгыраак акылман, чоң кыраакы жан экен. Келээр менен кетээрди билип турган жан экен. Калайык көчүп дүркүрөп, калк жайлоого конгондо, бетеге ыраң жык толуп, малдын майы толгондо, жылкыдан кармап 1000 бээни атам шордуу союптур. Эрге керек гүл азык менин атам Сарыбай эч камдап коюптур. Суусасаң, суусун кандырат, ачсаң, курсак тойгузат, сенделген жанды сергитет, арык жанды семиртет. Ынана көргүн сөзүмө, керек болот өзүңө. Кол башындай ак баштык ал төштүккө чак баштык, ичинде бар гүл азык. Алып келди кенжеке, аманат кылып алыңыз, кесеңизге салыңыз. Башка мүшкүл иш түшсө, көңүлгө мени алыңыз. Сырттаным, уккун сөзүмдү. Кантсе балээ көрүнөт деп эч ак эбак билгемин. Эрге керек буюмду мен, кара бет кенжеке, эч ак камдап жүргөмүн. Жана кызык мунум бар, төштүк төрөм, угуп ал. Ичим жалын, боорум чок. Кенжекенин колунда нелер бар да, нелер жок. Болоорун билип мен бейбак көңүлүм эч ак бөлүнгөн, көзүмдөн жашым төгүлгөн. Бул жаныбар чал куйрук канаты бар мал эле, касиеттүү ал эле, чал куйрукка ылайык. Ой, сырттаным, угуп ал, бир буюмум бар эле. Алыс сапар жол жүрсөң, ат аябай мол жүрсөң, кыясы кымбат бел болсо, 40 күнчөлүк чөл болсо, ошо чөлгө барганда. Ай караңгы түн түшсө, азаптуу башка күн түшсө, эр башына күн түшүп, өтүк менен суу кечсе, ат башына иш түшүп, ооздук менен суу ичсе, кырсык чалып чалгы ооруп жооруп кетээр деп, арык болсо жаныбар карыптык алга жетээр деп, чал куйрукка ылайык артык жабуу жасадым. Була менен жибекти аралаш ийирип талдырдым. Табылгынын былкылдак көк чыбыктан кестирип, мээр чөптөн аралаш ал жабууга салдырдым. Айтсам керек мунум бар, сырттаным төштүк угуп ал. Өз башыңа күн түшсө, жан калтада гүл азык, ат башына иш түшсө, жабууда бар гүл азык деген сөзгө көнүңүз. Жабуудагы мээр чөп четинен сөгүп жиберип, ар күнүгө бир тутам чал куйрукка бериңиз. Семирбесе арыбайт, күчөбөсө талыбайт. Олбуй солбуй камчы уруп, оң тетири теминсең, чал куйруктун кеби бар, учуп кетээр жери бар. Бул жагына сак болгун. Элемандын сырттаны катын аты дебестен, чал куйрукту минди дейт, катын тону дебестен, чайыңки тонду кийди дейт. Айтып турса иш кыйын. Аташканы кенжеке алып чыкты бир буюм. Алып чыккан буюмдун сом алтындан сабы бар, адам билбес кабы бар. Айтсам кызык мунум бар, арыстаным төштүк угуп ал. Аз болгондо карандын 600 нарлык куну бар. Атын койгон нар кескен, көп адамдар сураган, жуурганга каранды 1000 уста кураган. Арыстан тилим алыңыз, аманат кылып ушуну оң жагыңа салыңыз. Жортконуң узак жол болоор, жолдош кылып алыңыз. Жүрө берсе жаныңда тил сүйлөбөс болжошуң, кыйкырган жоого киргенде кыбаңды жазаар жолдошуң деген сөзгө көндү эле, эр төштүктүн колуна нар кескенди берди эле. Эр төрөсү сырттанга жоо жарак тонду кийгизди, акылы башка кенжеке кылдаттыгын билгизди. Кериле басып бөлүнүп, кереметтүү кенжеке көзүнүн жашы төгүлүп: «Келесиңби, жоксуңбу? Арсар күмөн оюмда, арыстаным, сенден бир белек калды менин боюмда. Эркек болбой кыз болсо, дегениңе көнөмүн, ыйлабас жерге беремин». Көп зарлабай кенжеке: «Аркаңда мен да өлөмүн. Кокус болсо эркек уул, бек ардактап багамын, беренден калган туяк деп медер кылып аламын. Катын башым эр кылып, кара башым туу кылып, перзентиңди багамын. Келээриңди билебиз, 7 жылы күйөрбүз». Чаар иңген менен кенжеке, ак тулпар бээ үчөөбүз сени күтүп жүрөбүз деп, ошентип кенжеке колунан кармап, куржуттап козголтуп жолго салды дейт. Кебес тоонун бер жагы, кең Кашкардын нар жагы, чоң талаадай жеринен Элемандын сырттаны ажырап чыкты. Ошондо калың кыпчак элинен айрылып чыкты эр төштүк туулуп өскөн айылынан, аташканы Күлжары кенжекедей зайыбынан. Адыр күдүр бел ашып, ашуу ашып, таш басып, Кашкардын кара тоосун жакалап, эрикпей төштүк жол жүрүп, эсеби жок мол жүрүп, куланы арбын аркар көп ээн талаага келди эле. Бу жак жагын караса, тоонун башы көрүнбөйт, бу жак жагын караса, талаанын учу билинбейт. Элемандын сырттандын болоттон найза колунда, болоттон кылыч жонунда, төштүк жайы ушундай кара жаак айбалта кармап колго иле албай калып калган, өгөөнүн кайда экенин биле албай, аң таң калып жүрдү. Эми караса, көзгө илинбейт, душман кайда, эл кайда, кайсы экени билинбейт. Ээр белдей белести ашып барып, эр төштүк чал куйрук оозун бурду эле, чалып жерде турду эле. Мына ошондо караса, астындагы чал куйрук адамча сүйлөп турду. Эми чал куйрукка тил бүтүп, улутунуп, чал куйрук бугудай мойнун бурду дейт. Эр төштүк ошондо адамча сүйлөп турду дейт: «Эрдигиң бар, эсиң жок, төштүк, эчтеме менен ишиң жок, төштүк, айлаң жаман, акыл жок, төштүк, адамда сендей баатыр жок, төштүк. Айбанда болсом мен жолдош, айтканым ушул, билип ал, төштүк. Чал куйрук аттын тилин ал, төштүк, тил албасаң өлөсүң, төштүк, кыямат жүзүн көрөсүң, төштүк. Айтканым кыйла билип ал төштүк, акылыңа түйүп ал төштүк. Айтканымды билбесең, төштүк, азапты артык көрөсүң, төштүк, ажалдан мурун өлөсүң, төштүк. Мен билгенди билдиңби, төштүк? Мен туйганды туйдуңбу, төштүк? Туйбасаң, мен айтайын, төштүк. Казып койгон ор келет, төштүк, кара жанга зор келет, төштүк. Ниети жаман, пейили тар пендеден андай жан чыкпайт, төштүк. Денеде жети башы бар, төштүк, жансыз соку аты бар, төштүк. Бурулган бузук сөзү бар, жалаңкыштын өзү бар, төштүк. Мен туйганды туйдуңбу? Мен көргөндү көрдүңбү? Анда төштүк муну айтат: Ай, чал куйрук, бууданым, айбанда болсоң, тууганым, сен туйганды туйбадым, сен көргөндү көрбөдүм. Көрбөй турган себебим, түгөңгүрдүн көзүнө түк эчтеме көрүнбөйт. Түн ичинде суу ичип, көзүмө чыгып кеткенби? Караргандын көзүнө карчалыңкы көрүнөт. Караңгыда суу ичип, көзгө чыгып кеткенби? Карарган кара көзүңө карчалыңкы көрүнсө, мен айтайын, сен уккун, төштүк. Ысык жарың кенжеке атасынан көчкөндө, жетелеген чаар инген, 7 күн баткак басыптыр, төштүк. Атакең төөнү чалыптыр, төштүк, өпкөнү суудан алыптыр, төштүк. Өпкөнү суудан алганда, балекетке калыптыр, төштүк. Жети баштуу кемпирдин дегенине көнүптүр, төштүк. Сурап алып, өгөөнү желмогузга бериптир, төштүк. Өгөөнү көзү көрүптүр, төштүк, мээнети башка озуптур, төштүк. Жети баштуу желмогуз сени атайы тозуптур, төштүк. Кара жаак болдурсун, кармай алып имергин, төштүк, катуу тартып жибергин, төштүк. Каргыш тийгиз, кара сан, катыра камчы чаба көр, төштүк. Койдой этим бөлүнсүн, төштүк, коёндой жонум түзөлсүн, төштүк. Тайдай этим бөлүнсүн, төштүк, тайгандай жонум түзөлсүн, төштүк. Араандай оозум ачылсын, төштүк. Кан аралаш ак көбүк омуроому чачылсын, төштүк. Бүрүшүп калган туягым чоң чарадай ачылсын, төштүк. Булуттуу көктүн астынан, буралган шибер үстүнөн бурулбай алып учайын, катуу күчкө салайын. Андай мындай дегиче, ачып көздү жумганча, кемпирге алып барайын. Ал кемпирге барганда, адамдан артык билгич бол, төштүк, кыргыйдан кыраан илгич бол, төштүк. Мен бугудай моюн бурайын, өгөөгө жакын турайын, төштүк. Бой жашырып коеюн, өгөөгө жакын турайын, төштүк. Кемпирге барып муну айткын, төштүк. Адам билбес шумду айткын, төштүк. Кемпирге барып алдагын: «Ассалому алейкум, эне киши», — деп айткын. «Алейкусалам, алеки бала киши», — деп кемпир айтат. «Энеке, өгөөнү алып берчи де турсам, отура албайм, балам, отурсам, тура албайм. Белим мертиккен, балам, көзүм чекчейген, балам, тишим сары болгон, балам, өзүм карып болгонмун, балам», — деп кемпир жооп айтат. «Сен анда мындай де: Түшсөм атка мине албайм, эне, минсем жерге түшө албайм, эне. Ашка жетпей чала болдум, өзүм жетим бала болдум. Өгөөнү сен эле алып бер. Оңбогон кемпир оңбосо, одураңдап болбосо, карды каршы бырышаар, сени кармап алууга амал кылып тырышаар. Анда сен муну айта көр: ат бороюн сындырыпсың, ааламды бүт кыдырыпсың, 7 күнү жердин астын чалыпсың, 7 күнү жердин үстүн чалыпсың. Жортуп жолуң мол болсун өзүңүзгө өзүңүз, көк мончок менен ак мончок кыздарыңа жол болсун». Сен айтканда ушуну. Анда кемпир мындай дейт: «Апей, татай көтөк, эси жок туулган эки кыз эл кыдырып келдиби?» — деп, ошондой дегенде, мойнуна камчы баса көр, өгөөнү чапчып кача көр, төштүк. Алаңдап такыр шашпагын, төштүк. Абайлап оозум тарта көр, төштүк. Менин капталдан чыгат канатым, күнчыгыш менен күнбатыш аркырап учмай адатым, төштүк. Абайлап оозум жыя көр, төштүк. Айтканымды кыла көр, төштүк. Өз акылың өзүңө, төштүк, кире көр айткан сөзүмө, төштүк. Айткан тилге кирбесең, акылымды билбесең, өз балың өзүңө, төштүк. Эмгегиң кара төбөңө, төштүк. Сени аңдыган кемпирдин амалы артык, заары күч, колуна тийсең, кылат түз, төштүк. Кемпирдин тийсең колуна, чумулдуң кара торуна, төштүк. Таласа тартты койчу эмес төштүк, айтканым ушу, билип ал, төштүк. Токтотту сөзүн чал куйрук, Элемандын эр төштүк, өөдө төмөн карабай, өлөмүн деп санабай, ажалы жетсе өлүүгө, ажалы жетпей бар болсо, ал өгөөнү көрүүгө. Кара жаак булдурсун кармай калып имерди, камчы чаппас кара сан катуу тартып жиберди. Тулпар экен чал куйрук, баскан жери быркырап, аркардай арыш чойгондо, учуучудай дыркырап, домоктун учу көрүнүп, камчы таамай тийгенде койдой эти бөлүнүп, казандай оозу ачылып, капталдан канаты ачылып, караса көзгө илинбей, закым болуп жер жүзү кайсы экени билинбей, андай мындай дегиче ачып көздү жумганча, көз ирметпей бөлүнүп, закым болуп көрүнүп, буудан экен чал куйрук, бугудай мойнун бурду эле. Чал куйрук айткан кемпирге сырттан тууган эр төштүк жакын барып турду эле. Төштүк менен Желмогуз. Элемандын төштүгү ал кемпирди караса, куудай аппак чачы бар ал кемпирдин өзүндө, санаса жети башы бар, жаны жок соку аты бар, сыягы башка заары күч. Ал каапырдан күдөр үз, чекеси кетип тырышкан, көрүнгөн менен урушкан, беттеп бенде келбеген. Төштүк төштүк болгону, төштүк атка конгону, балекет мындай көрбөгөн. Көк кементай жонунда, ийреги бар колунда. Ал кемпирди көргөндө Элемандын сырттаны көңүлү жаман бөлүндү, жан алгычтай көрүндү. Мүшкүл экен, шум экен, жан алуучу бул экен. Жакындап барып турууга ою кетти төштүктүн жанагыдай кылууга: «Ассалому алейкум, жети баштуу энеке!» «Алейкум ассалам алейки, желмогуздай балаке!» Күчөп кемпир муну айтат, желмогуздай шумду айтат: «О, балам, жоготконуң эмне, жоолаганың ким эле? Жолуң болгон, чунагым, айта койчу тим эле». Кемпир мындай дегенде төштүк туруп муну айтат: «Жоготконум бир нерсе, жоолаганым бир неме, караганым бир нерсе, каалаганым бир эме. Астымда тулпар канатым, камына чыккан жоо келсе, талкан кылаар адатым. Менин жайым сурасаң, Элемандын кенжеси, бир кудайдын пендеси, урунаарга тоо таппай, урушаарга жоо таппай, алгыр төштүк тынармын, кармашууга жоо таппай, капа болуп турамын. Жаактууга жай бербес, жайдак атка бой бербес, Элемандын эр төштүк, эр төштүктүн өзүмүн. Керишээрге жоо таппай, кесип жүргөн кезимин» деген сөзгө көнүңүз, акарлуу, ачылуу адам экенсиз, өгөөнү алып бериңиз. Анда кемпир муну айтат: «Эй, балам, жалындуу экен көзүңүз, керек болсо өгөөнү түшүп алгын өзүңүз. Эй, балам, тирилигинин азабын өлбөй жүрүп көргөнмүн. Менин жашым сурасаң, эрге кызмат кыла албайм, эңкейип өөдө тура албайм, сөзүңө кулак сала албайм, отурсам өөдө тура албайм. Белим калган бекчейип, көзүм калган чекчейип, карылыктын айынан отурамын оңшоюп, улуган иттей шоңшоюп. Отурсам мен тура албайм, өгөөңдү алып бере албайм, өзүң түшүп ала кой, бул сөзүңө көнө албайм». Анда бала муну айтат: «Ой, энеке, ашык жашка барганың, абдан карып калганың, айткан менен тил албайм, атка минсем түшө албайм, түшсөм кайра мине албайм, менин жайым ушундай» деген сөзгө көнүңүз, өгөөнү алып бериңиз. 7 күнгө, энеке, жердин үстүн чалыпсың, 7 күнү, энеке, жер алдына барыпсың. Өзүңүзгө жол болсун, жол болгондо мол болсун. Кыдырыпсың кыйланы, сен баспаган жер калбай, сен көрбөгөн эл калбай, ай ааламды кыдырып ашкан экен узуңуз. Көк мончок менен ак мончок эмне кылып келатат аркаңызда кызыңыз? Апей, көтөк татай деп эби кеткен талпактар, мен кеткенде ээленип, эр издеген экен деп эр издешип бейбактар, экөө катар кошулуп тең издеген экен деп чоочулаган ал кемпир бейбак кепти салганы, оңураңдап, окшоңдоп артын карай калганы. Элемандын төштүгү ыктуулугу башкача. Андай мындай дегиче ачып көздү жумганча, коломтодо өгөөнү чала илип алганы. Оңолуп кемпир аңгыча, сокусун минип алгыча, имерлеп аңгыча, ийрегин колго алгыча, шамдагайы болжолсуз кайран төштүк кантет? Жоголгон өгөө табылып, абийири минтип жабылып, колуна өгөө тийген соң, кубалаарын билген соң, Элемандын эр төштүк тулпарына камчы уруп, мына ошондо чал куйрук бугудай моюнун бурады, бурулбай аттап чурады. Чал куйругу курусун, басып өткөн таштары кат катынан быркырап, жолу мөйдөй даңканы кемпирди көздөй ыркырап, чуу койгондо бөлүнүп, тулпарлык сыны көрүнүп, көрүнгөндө көрүнүп, көрүнбөсө чал куйрук көк түтүн болуп бөлүнүп, чал куйрук оозун жыйганы, төштүк качып калганы, жети баштуу ал кемпир сокусун минип соксоңдоп, сок билек менен сокусун камчылана токмоктоп, ор, ийрегим, оргун деп, оруучу болсоң, ийрегим, Элемандын төштүгүн аты менен соргун деп, ал, ийрегим, алгын деп, Элемандын төштүгүн эки бөлүп салгын деп, кемпир келет күөлөнүп, эр төштүккө сүйлөнүп, төгөрөктүн төрт бурчун төрт айлана куубасам, кемпир болбой өлөйүн, туубай туна чөгөйүн, сары изиңе чөп салып, саргара кууп өтпөсөм, адам барбас таптакыр жерге чейин куубасам, кулак угуп, көз көргүс элге чейин куубасам, жайбасам аппак чачымды, чыгарайын денемден так эле жети башымды, күүлөнүп күчүм албасам, сени союп салбасам, жети баш кемпир дедирбей, бул көрөкчү өлөйүн же каныңды төгөйүн. Атыңдын оозун бура тур, арстан болсоң сен, төштүк, алдыңкы жайга тура тур. Бирөөбүзгө бирөөбүз баатырлыкты билгизип, айкырышып, урушуп, кезектеп найза салалы, армансыз болуп калалы. Кууп келет такымдап жети баштуу ал кемпир, ор, ийрегим, оргун деп, каарды жаман баштады. Эми анча болбосо Элемандын төштүгүн оруп кете таштады. Иймектин куусун көргөндө Элемандын төштүгү билегинен сан кетти, жүрөгүнөн кан кетти. Адам жүрүп жан баргыс чөлгө кире качты эле. Оңбогон кемпир оңбоду, сырттан тууган төштүктүн чымындай жанын койбоду. Кемпир чындап жүгүрдү, Элемандын сырттаны чымындай жандан түңүлдү. Чыдай албай эр төштүк кайып басып токтогуз тоого чыга качты эле, жоругонсо токтогуз зоого чыга качты эле. Түгөнгөн кемпир оңбоду, такымдап такыр койбоду. Түлкү шимшик жойлобос жерге сала качты эле, күндүз адам адашаар белге сала качты эле. Анда да кемпир болбоду, артынан кууп койбоду. Кутулсам деп төштүктүн көзү оттой кызарды. Ор, ийрегим, оргун деп, ойрон кемпир айтканда опсуз болуп узарды. Жер менен көктү желпинтип, жетик качып калды. Эми жер жарыгы тозокко жакын кирип барды эле. Жарыкка жакын калганда көңүлү кетип бөлөндү. Арт жагынан кемпири койбоочудай көрүндү. Элемандын эр төштүк орою чочуп, ич күйүп, кара жаак камчыны кармай калып имерди. Караң калгыр канткен деп, чал куйруктай тулпарды такымга тартып жиберди. Камчы тийбес чал куйрук катуу камчы тийгени, кайраттанып жаныбар араандай оозу ачылып, кан аралаш ак көбүк омуроого чачылып, этине келген чал куйрук башын жерге салды эле, кара жерди токмоктоп, канатты күбөлөп калды эле. Мурундан буусу буркурап, Элемандын төштүктү алып учту дыркырап. Адегенде бир көрдү, андан кийин ким көрдү? Жети баштуу жез кемпир сыйкырчы экен, зерчи экен, жердин үстүн, жер алдын жетик байкап көрчү экен. Эпсиз долу ал кемпир Элемандын төштүктү эрикпей кууп алганы, жер тешиги чуңкурга бута бою калганы. Мына ошондо бул кемпир амалы катуу артты эми, жер танабын тартты эми, колундагы ийректи оңдоп колго алды эми. Бөлүнгүрдүн кара жер бөлүнө берип өткүн деп, жарылгырдын кара жер жарылып жатып калгын деп, бул амалды кылды эле, колундагы ийректи эр төштүктүн башынан алыс мээле бурду эле. Жарыла берип дем өттү, тегеренип жер кетти, оңурайып жел өттү, оодарылып жер кетти. Төштүк жер астында. Чал куйрук оозун бура албай же үстүнө тура албай, арт жагынан куркурап төштүк кирип кеттими? Эни да жок, чени жок жерге кирди эр төштүк. Жарыкчылык шоола жок көргө кирди эр төштүк. Айгай кулак тундурган бууга кирди эр төштүк. Айыкпаган чоң тозок чууга кирди эр төштүк. Адам кайра чыккысыз орго кирди эр төштүк. Жандуу адам кайрылгыс жолго кирди эр төштүк. Арылбаган эң жаман шорго кирди эр төштүк. Жалыны өчүп койбогон корго кирди эр төштүк. Түк оюнда жок эле түштү кемпир оруна. Төштүк кетти зымырап барса келбес жолуна. Элемандын эр төштүк кыйла укмуш жерлерди көрүп чыгып келатат. Кенжеке берген аманат астындагы чал куйрук тутам тутам чалдырып берип аны келатат. Капалык калтырбай кайрат айтат өзүнө. Түк эчтеме көрүнбөйт эр төштүктүн көзүнө. Чама чарчап ал кетти. Өө дегенде оозунан өжөк өжөк кан кетти. Жер алдына жетпестен төштүк кайдан токтоду? Башына түшүп чоң мүшкүл кенжекенин гүл азык сырттан төштүк жоктоду. Жан калтанын ичинен, ак баштыктын түбүнөн ала коюп, колуна, таңдайына салды эми. Элемандын сырттаны шимирип жатып калды эми. Шимиргенде төштүктүн уюган жери басылып, умаштай көзү ачылып, адам барбас эң жаман жерге түштү эр төштүк. Көз айныган мунарык чөлгө түштү эр төштүк. Төштүк жана жейрен секиртпес маамыт. Чөлгө барып түшкөндө көңүлү кетип бөлүнөт. Маңдайында боз дөбө эр төштүккө көрүнөт. Такыядай дөбөгө салып төштүк барды эле, чал куйрук оозун бурду эле, төгөрөктүн төрт бурчун төрт айланта кыдырып, төштүк карап турду эле. Караса, көзгө илинбейт боз мунарык, күйгөн чаң кайсы экени билинбейт. Мунарыктын ар жагы, бозоргондун бер жагы эрбең сербең көрүнөт. Карап туруп эр төштүк көңүлү жаман бөлүнөт. Эрчилиги бар болсо, жолдош кылып алайын, жоочулугу бар болсо, тындым кылып салайын деп, ошентип эр төштүк салып барып караса, тикилдеген сөзү бар, тик караган көзү бар. Кылымда болбойт мындай жан. Кылымга тиет бүлүгү, көккө жерге бир тийген кыз талактын күлүгү. Арыш уруп чуркаса, адам кууп жеткиргис күлүктүгү билинген, тегирмендин бир ташы мойнуна илинген. Анталаңдап бул өзү өйдө төмөн жүгүргөн. Элемандын эр төштүк чал куйрук оозун бурду эми. Чамасы кыйын, заары күч чалы бейчемедей чакчайып барып, ошонун жайын сурап турду эми. Өйдө төмөн желигип өктөм жүргөн сен кимсиң? Душмансыңбы, эрсиңби, жиндисиңби, жөнсүңбү? Ыргып кетет башыңыз, түгөнүп кетет жашыңыз. Айтканды анык угуңуз, эзелде чыкпайт сиздин жан, чыныңызды айтып туруңуз. Анда күлүк муну айтат: Адам билип, журт туйгус аябаган шумду айтат. Кабарчыдан кеп угуп, жер үстүнөн төштүктү жети баштуу жез кемпир сыйкыр окуп, көз байлап, жер алдына төштүктү алып келди деп угуп, астындагы чал куйрук артык тулпар чоң күлүк. Элемандын төштүгү бул жерге салса чоң бүлүк, каарды катуу салат деп, чал куйруктун дүбүртүн уккан жан өлүп калат деп шашкандыгым дагы чын, алапайым таба албай качкандыгым дагы чын. Билсең, мындай баркым бар: жүргөн учкан жандарды куткарбай турган наркым бар. Желгениме жел жетпейт, басканыма мал жетпейт, эр кадырын билемин. Элемандын сырттаны төштүк келсе, бул жерге жөө күлүк болуп берем деп, ошону каалап жүрөмүн. Жейрен маамыт муну айтып, айтып оозун жыйгыча, анда төштүк муну айтат: Өлүм орток, жан бирге. Күлүк болсоң сен, маамыт, уккун айткан сөзүмдү. Мен эмесе маамытым мураа болгун өзүмө. Асмандагы жылдыздай козголуша калалык, кол кармашып экөөбүз дос болуша калалык. Өлсөк, бирге өлөлү, 7 күндүк дүйнөнүн кызыгын бирге көрөлү. Төштүктүн жер тыңшаар маамытка жолукканы. Андан ары бастырса, такыядай боз дөбө урчугу чыгып көрүнөт. Ал дөбөнү көргөндө Элемандын сырттаны көңүлү кетип бөлүнөт. Ал дөбөгө барганда чоңдугу борчук сеңирдей, кармаша кеткен адамды тирүү койбой жеңгидей. Жерди тыңшап желигип, өйдө төмөн тоңкоңдоп качып жүрөт ээлигип. Ашып шашып жүгүрүп, ата, эми кандай болом деп, көзү кеткен алактап, буту кеткен салактап, Элемандын сырттаны чал куйругу озумбурду эле. Сөз сурап, анык билүүгө жанына барып турду эле. Акылыңдан айрылып, шашып жүргөн сен кимсиң? Ары бери аңтаңдап качып жүргөн сен кимсиң? Анда Тыңшаар муну айтат: Акылымдан айрылып, шашкандыгым дагы чын. Чоңдугу тоонун теңирдей, кармашканды жеңгидей төштүк келет деп угуп, каарланса, ал төштүк кашайта көздү оёт деп, тебелеп кетсе, чал куйрук бөөдү өлтүрүп коет деп, айлам кетип аңтаңдап шашкандыгым дагы чын. Корголоорго жер таппай качкандыгым дагы чын. Жерди тыңшап карасам, Элемандын төштүгү келип калган көрүнөт. Тилегимди бир кудай берип калган көрүнөт. Ошол төштүк сен болсоң, төштүккө кызмат кылуучу жер тыңшаар Мамыт мен болсом, казба менин орумду, кайнатпагын шорумду. Айтканым ушул, билип ал, арстан төштүк, тилимди ал, кулак сал айткан сөзүмө. Мураа болом өзүңө, айтканыңа көнөмүн. Күн чыгыш менен күн батыш эмне кабар угулса, азыр айтып беремин. Жоого кирсең, болжошмун, мен өзүңө жолдошмун. Өөдө чыксаң, өбөкмүн, ылдыйга түшсөң, жөлөкмүн, бир өзүңө керекмин. Элемандын төштүгү ак жылкыдан боз болуп, аныкташып дос болуп, талаадан Тыңшаар табылып, абийири мындан жабылып, үзүлгөнү уланып, Элемандын сырттаны жолдош таап кубанып, чал куйрук оозун бурду эле, эки Маамыт жолдош таап, эми төштүк турду эле. Куюн Мамытка жолугуп, жолдош кылганы. Атка минсе кишидей, жөө жүрсө оңбогур желмогуздун тишиндей, карыш болгон бою бар, аяаламдын баарысын биле турган ою бар. Адамдан жеңил эңептүү, сүйлөп турса бал кептүү. Жана келди бир адам, тогуз уулдун кенжеси, бир кудайдын пендеси. Мында келип жолуккан берен төштүк эсенби? Келээрин каалап билгемин, төштүк келээр бекен деп ушуну тилеп жүргөмүн. Атка жеңил, тайга чак Куюн Мамыт өзүмүн. Менин жайым ушундай: акылым эң көп, алым аз. Көктөө менен Карахан жер алдынын падышасы, жерге киргир бизге кас. Кейиш менен көп жүрдүк, Элемандын сырттаны келээр бекен деп жүрдүк. Төштүк келип кашыма, абийирим минтип жабылды. Кымбатым төштүк табылды. Мындан ары Көктөө бар. Келгендерден кеп угам, Көктөөнүн кызы Гүлайым Элемандын төштүккө ашык экен деп угам. Гүлайымды алаарбыз, азапка нечен калаарбыз. Ал Көктөөнүн жолдошу жети баштуу Жезкемпир. Жезкемпирдин колунда темир ийрек тору бар, түшкөн кайра чыккысыз Көктөөнүн казган ору бар. Куюн Мамыт досуңдун төштүккө айтаар сөзү бар. Балбандардын баарысы башында жалгыз көзү бар. Билсең, Көктөө ханы бар, балбандардын баары бар. Барган жандан кайтпаган кырк кулак казан дагы бар. Бизге душман кыйын бар, бул кебимди угуп ал. Кучакташып дос болуп Куюн Мамыт турганы, анын айткан сөзүнө эр төштүк көңүл бурганы. Көрөгөч Маамытка жолдош болгону. Андай мындай дегичи, ачып көздү жумганча, Көктөөнү угуп, төштүктүн көңүлү кетти бөлүнүп. Бет алдынан бир киши жана келди көрүнүп. Көрөгөч Мамыт көз экен, так Маамыттын өзү экен. Элемандын төштүккө жолдош болоор кез экен. Күн чыгыш менен күн батыш тиктеп көрүп жүрчү экен. Эр төштүк бир күн келээрин эбактан бери билчү экен. Балбандыгы башкача, баатырлыгы бир канча. Эр төштүктүн келээрин ал Көрөгөч көрүптүр. Элемандын уулу төштүккө өлгөнчө жолдош болом деп өмүрдөн сурап жүрүптүр. Элемандын төштүккө жолдош да экен, шер да экен, баары жоктун баарысын көрүп берээр эр да экен. Элемандын төштүгү жер алтына түшкөндө төрт Маамыт жолдош табылды. Сырттан Төштүк баатырдын абийири минтип жабылды. Жолборс менен достошуу. Андан ары жол жүрсө, ат аябай мол жүрсө, Эламандын төштүгү урунаарга тоо таппай, урушаарга жоо таппай, өрттөй болуп көз жайнап, өмөлчү журттан айрылып, ошончо кыйын шор кайнап, ээрдей болгон белести эңкейип төштүк турду эле. Айлана кандай экен деп, ага көңүл бурду эле. Чыр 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 чыгат, чыркырап үн бек чыгат, чыркыраган ачуу үн кулак мурун жеп чыгат. Салып барып караса, адамча айтып, тил сүйлөп, ошо жолборс турганы. Өчкөн бир отум тамызчы, төштүк, өлгөн жаным тиргизчи, төштүк, суусап кеттим, суу берчи, төштүк, эңкейип барам, эт берчи, төштүк, жакшылыгың көп берчи, төштүк, бугу куудум, баш жедим, төштүк, маралды куудум, таш жедим, төштүк, томугум болду жарадар, төштүк, жатамын боздоп, санаа бар, төштүк, кароол карап кайрылдым, төштүк, кайран буттан айрылдым, төштүк, чын бугу жебес мен өзүм чымын таппай зар болдум, төштүк, эрдигим кетти колумдан, төштүк, даакым түшпөй жонумдан, төштүк, дандан жебес курган жан, куураган башка зар болдум, төштүк, кабымды таап кан берчи, төштүк, жанымды зоолап жан берчи, төштүк. Жолборс минтип турганда, Эламандын сырттаны көңүлү кетип бөлүндү. Буту жара ак жолборс тууганындай көрүндү. Элимен азган мен арстан, бутунан азган бул арстан, чал куйрук оозун бурайын, ушул кайран арстанга бир жакшылык кылайын деп, ошентип эр төштүк тизеси жерге бүгүлүп, чал куйруктун үстүнөн чуркап түштү жүгүрүп. Барып төштүк караса, ал жолборстун бутуна чөңөр кирип кетиптир. Бул чөңөрдүн киргени бир кыйлага жетиптир. Жанында болот кестигин кындан сууруп алды эми. Ал жолборстун таманын жонуп жатып калды эми. Жонуп жатып эр төштүк чөңөрдү сууруп салды эми. Чөңөрдү суурган жеринен ириң менен кан кетти. Ал жаралуу жолборстун ооруган жери басылды, умачтай көз ачылды. Жолуккан жоого кез болсоң, жолдош болуп беремин. Башыңа мүшкүл иш түшсө, айтканыңа көнөмүн. Эламандын төштүгү дегениңе көнөмүн. Катуу мүшкүл иш көрсөң, медер болуп берейин. Эламандын төштүгү. Эрге мүшкүл бир келет. Эрге мүшкүл келгенде, кырсык чалып шор кайнайт. Кыраанга кырсык тийгенде, азык таппай көз жайнайт. Мурутун булкуп калды эми. Түтөтсөң даяр болом деп, төштүккө бере салды эми. Бул мурутту түтөтсөң, көрүнөм төштүк көзүңө, жолдош болом өзүңө деп, ошентип ак жолборс көздөн кайым болду эле. Төштүк аюуга жолукту. Андан ары жол жүрсө, мунарыктын алдында, бурч токойдун жанында өкүргөндөн бакырат адамча сүйлөп бир аюу. «Ой, төштүк!» деп чакырат. Үстү камыш, асты ор, чубама экен жалгыз жол. Олоңдогон ал аюу орго түшкөн кез экен. Кайра чыккысы эң кыйын торго түшкөн кез экен. Ошо түшкөн чуңкуру асты балкыч, бети муз. Аюу жатып кайгырган, чыгамын деп бечара тырмагынан айрылган. Анча төштүк барбаса, жан кыйналып кыстоону көрө турган болуптур. Ор ичинде кокуйлап өлө турган болуптур. Айбандары тил сүйлөп: «Адам ай, кызык мына иш». Ал аюуну көргөндө, Эламандын төштүгү көзүнүн жашы төгүлүп, көңүлү кетип бөлүнүп, караргандан түнөрүп, сырттан баатыр төштүгүң бакырлык келди башына, аюуну жууду жашына. Жолунан азган бул жакыр 40 кулач кыл арканды аюуга таштай салганы, ала коюп арканды аюу белге чалганы. Арстандыгы абыдан андай мындай дегиче, ачып көздү жумганча ордо калган аюуну дароо сууруп алганы. Самсалаңдап сабылып аюу сүйлөйт адамча эр төштүккө жалынып: «Өлгөн жанды тиргизип, өчкөн отту тамызып, кылдың мага ырайым. Карып болгон аюудан бүгүн кетти убайым. Чамам келип ал жетсе, сизге кызмат кыламын. Башыңа кыйын иш түшсө, маңдайыңда турамын. Айтканым ушу, билип ал, сырттаным төштүк, тилимди ал». Аюунун айткан сөзүнө арстан төштүк көндеми, сырттанына ал аюу мурутун жулуп бердеми. Кумурскага жолугуп, жолдош болгону. Дагы төштүк жол жүрдү, төрт маамытты ээрчитип, аябастан мол жүрдү. Түнөргөндөн карарган түз талаага кез болду. Ал талаанын боюнда оргуп түтүн бөлүнөт, уюгу менен кумурска өрткө кеткен көрүнөт. Элемандын сырттаны кумурсканы көргөндө көңүлү кетип бөлүнөт. Элемандын төштүгү тизеси кетип бүгүлүп, чал куйруктун үстүнөн чуркап түштү жүгүрүп. Айланайын, төрт маамыт, эми мыкта бердикти кумурскага салалык, күйүп жаткан байкушту ажыратып калалык. Жейрен секиртпес ал маамыт ачып көздү жумгуча, андай мындай дегиче, сууга салып бир кийиз эр төштүккө берди эле, күйгөн отту жолотпой, төштүк сабай берди эле. Адамдан эстүү чал куйрук эр төштүктүн канаты, качан болсо сооп издейт жаныбардын адаты. Чал куйрук жайы ушундай, ары буудан ары тынч. Жаныбарым чал куйрук маамыт менен желгени, сууга салып токумун эр төштүккө бергени. Туура жагын жер тыңшаар алып келип берди эле, алкым жагын көрөгөч алып келип берди эле, бери жагын эр төштүк сабап келип берди эле. Күйгөн отту өчүрүп, эрдикти эпсиз салды эле, кумурсканы ал өрттөн аман алып калды эле. Бөлөгүнөн тазасы өрттөнүп жаткан кумурска, кумурсканын паашасы алкыш айтты мындай деп: «Күйгүзбөй калдың жанымды, алып калдың баарымды. Айта берсем, иш кыйын, оюма келет бир буюм. Баатыр төштүк кебимдук, айтканымды көргүн куп. Жер алдына кабылып, бакыр боло берипсиз, жел могузга туш болуп, жер алдына келипсиз. Кайгырба, төштүк сырттаным, казып койгон оруң бар, кайнатылуу шоруң бар, тийише турган эриң бар. Ошол элге барганда керек болоор жерим бар. Керекке берем бутумду, береним. Төштүк алыңыз, мээнеттүү башка иш түшсө, белекке берген бутумду бир түтөтө салыңыз. Кумурскаларды кубалап, дал өзүңө жетемин, жолдошум. Башка иш түшсө, жолдош болуп кетемин», – деп. Ошентип кумурска берен төштүк баатырдын берендигин көрдү эми, жулуп алып бир бутун сырттан төштүк баатырга аманат кылып берди эми. Андан өтүп жол жүрдү элемандын төштүгү, ат аябай мол жүрдү, ээрчиткени төрт маамыт. Эриксе, элик атышып, эрикпесе, талаада эркин ойноп жатышып, куланды аңдып, аркар кууп, курган төштүк көк жалын ойной турган күнү тууп, мекен кылды талааны. Билген бир жан болбоду берен төштүк баланы. Эр төштүктүн мингени чал куйрук тулпар сал моюн. Эр төштүк менен төрт маамыт ээн талаада салды оюн. Чыканактап тынч алып, чырм этип уйку алып, тараза жылдыз батыптыр, таң кашкайы батыптыр. Уйкудан төштүк ойгонсо, жер тыңшаар мамыт кеп айтат: «Өөдө бол, төштүк», – деп айтат. Жердин алдын сураган Көктөө деген ханы бар. Зордукту тоонун теңиндей, ким көрүнсө жегидей, аяаламдын баарысын жеке кыраар алы бар. Ал Көктөөнүн колунда темир аркан, торунда ургаачынын узу бар. Үч кызынын кенжеси Гүлайым деген кызы бар. Элемандын эркеси эрдигин эчак билиптир. Кумар болуп сөзүңө, кузадар болуп өзүңө, күтүп сени жүрүптүр. Ошо сенин айыңдан дегенине көнүптүр. Ат башындай алтынды ала кел деп, сырттанды кемпирге пара бериптир. Дуба окуп, көз байлап, жер астына сиздерди азгырып алып кириптир. Анын аты Гүлайым. Байкоо салып барып кел, макул десе, алып кел, жолугуп келгин өзүнө, көрүнүп келгин көзүнө. Төштүк сени санаса, эбегейсиз эзилет, эт жүрөгү созулат, уктап жатса, уйку жок, басып жүрсө, тынчы жок. Акыреттик төрт маамыт бул жерге таштай салыңыз, күтүп жүргөн колуктуң ашыктан кабар алыңыз. Берендирсиз, шердирсиз, өзүң жоонун айласын абдан билген эрдирсиз. Жер тыңшаар аман бар болсо, баардыгын билип өтүүчү. Аман болсо төрт маамыт демге калбай жетөөчү. Сиздер белгилүү манасчы Саякбай Каралаевдин айтуусундагы «Эр төштүк» эпосун уктуңуздар. Чыгарманын уландысы кийинки чыгарылыштарда. Окуган Кипариса Сурахманова.